Подписаться кнопкасын басып жана ошондой эле жанындагы коңгуроону басып, элге кызмат кылууга салымыңызды кошуңуз. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн 13-январь, биз бүгүн Өзгөн мал базарындабыз. Койлордун алды саты баалары кандай? Аба ырайы суук, кар жаап атат. Биз баштайлы. Бул койду 8000 сомго ээси алып кал деп айтат. Канча тиш экен? Алты тиш. 8000 сомго алып кал дейт. Бул койду 7000 сомго берем дейт. Бул төрт тиштүү койду 10 000 сомго алыптыр. Аябай семиз. Сойгону жакшы. 8500 сом, эне бала, алты тишинен өтүп калган кой. Бул козулуу койду 10 000 сом дейт. Төрт тиштүү кой экен, козусу ургачы. Бул карасы тиш буза элек, солуу экен, азыр 9000 сом. Ээси кармап турат. Бул жандагылары 8,5дан. Булар тиш бузган, эки тиштүү, төрт тиштүү койлор. 8,5дан, аркы козу экен. Тиш буза элек, ошону 9000 деп атат. Буларды 11ден дейт козуларды. Бириси эркек, бириси ургач экен, козусу. Бириси орто жаштуу, бириси төрт тиш деп айтып турат, 11 000 сомдон. Бул козуну азыр 4,5 миң сомго болуп атат. Солук. 4,5 миңге баа болот, бербей атат, соода жүрүп атат. Бул койго азыр баа болуп атат. Ээси 6000 бересиз деп талашып турушат. Төрт тиштүү кой. 5000 сом берем деп аларман айтып атат. О, илгерки замандагы союз убагындагы койлор чыгып, мына метис койлор. Баардыгы эркек кочкорлор. 73төн кеми бар, 7300 сомдон кеми бар деп ээси айтып атат. Бул жерде мүзүсү дагы бар, мүзү жогу дагы бар. Булардын көшү биздин кара койлорго салыштырмалуу эти айырмаланып турат деп укканмын, чынбы жалганбы, аны билбейм, бирок дамында айырма бар деп айтылат. Бул жерде сонун кылып катар тизип койгон кочкорлорду көрүп атасыздар, булар бычма экен. 8000 сомдон оптум баага. Анан кийин жалгыз алганда баасы кою сую болуп, өйдө бийик болуп кетет. Катар алганда 8000 сомдон кеми бар деп айтат. 13 баш. Бычмалар. Бул жерде катар сонун кылып тизип койгонун көрүп турасыздар. Оптум баага 8000 сом деп айтат. Булар солук экен, арасында 5 кочкору бар деп. Семиз экен, багылган булар, жемде турган. Сойгонго аябай жакшы. Катар бага 8000 сомдон. Бул жердеги эки тиш, төрт тиш койлору 9,5дан кеми бар деп айтат. Бооз экен баардыгы. Төрт тиш, эки тиштүү койлор, жаш койлор 9,5 миң сомдон. Бул эгиз козулуу койду 14 000 сом деп эс кармап турат. Төрт тиштүү кой экен. Эгиз козусунан жана турган эгиз козулар. Бул карасы соода болуп атат азыр. 11 400 сомго ал деп атышат. 11 400гө алып алсаң 100 сом талашып атышат. 11 400гө ээси ал деп атат. Аябай чоң кой, узун. 11 400гө кетти. Сыртта кар жааганда ичкериге мындай койлор тыгылып кеткен, кар тийбей турган жерге, суу тийбеген жерге. Басышка да акыбал жок болуп атат азыр. Бул үч козу кочкорлор 20 000гө сурады, бербей койдум деп айтат. Анан жанында чоң кочкорду боло турган жери 20 000 сом дейт. Андан бир сом кем түшпөйбүз деп. Чоң кочкорду көрүп турасыздар. Ошону айтып атат. Бул торпоктой болгон кочкорду көрүп турасыздар. Төрт тиштүү деп айтып атат. 20 000 сом деп кармап турат ээси. Бул жерде 11 баш аябай чоң кочкорлор бар экен. Оптум бага 18 000 сомдон. Эки тиш, төрт тиш, алты тиши бар дейт. Аралаш баардыгы бар. 18 000 сомдон катар оптум баага. 11 баш. Бул жердеги чоң кочкорлор алты тиштүү кочкорлор экен. 24 миңден беришти, берген жокпуз дейт. 30 000 сом деп кармап турат ээси. 24 менен базар баа кылыптыр. Аябай семиз чоң кочкорлор. Бул борозо чоң кочкорлор 17 000 кем болот деп айтышат. Эки тиш экен, башыны жерге салган, бирок куйругу аябай чоң экен, бакса дагы да чоңоет. Бул жерде жети баш козу кочкорлор жемде турган деп айтты ээси, 7000 сомдон. Аларман 6000 катары берди оптом баага, бирок сатыла элек, соода жүрүп атат. Бул жерде эне бала койлор бар экен, 12 000 сомдон, 10 000 сомдон деп айтылып турат, камалып турат. Базарда алып сатып иштеген адамдыкы. Кочкорлор канча экен, аба? Жана 7000ден деген койлорду 6000ден баа берди, бирок ооба, саткан жок, кичине берсе кошосуң деп. Бул козу кочкорлор, бул аба тиш буза элек экен, 10 000 сомдон деп кармап турат. Мына өздөрү көрүп турган, аябай семиз, багып турган, куйруктары да чоң, тиш буза элек козу кочкорлор 10 000 сомдон. Бул койлорду, солуктарды, бириси алты тиш, бириси алты тиштен өтүп калган деп айтат, 10 000 сомдон. Семиз, бооз, жакындатып койгонун көрүп эле турасыздар өзүңөр деле. Бул эле сонун катар тизип коюптур, мына көздөр көргөн эле, 15 000 сомдон эки түштүү койлор. Эки түштүү кочкор да бар экен, арасында солугу да бар экен, 15 000 сомдон катар баа. Бул букалар 135 000 сом деп экөөнү кармап турат. Аябай семиз букалар, өзүңөр көргөндөй эле. Бул эки буканы 65 000 сомдон деп кармап турат экен, 120 000 сом берип атыптыр. 120 миңге туура келбейт деп бербейтин деди. Бул эки бука азыр соода болуп атат, 134 000 сом берип атыптыр. Соода болуп атат, бирок сатыла элек. Ээси 137 000 сом бер деп талашып атышат. Ушул эки букага 135, 34 000 сом берип атат. Бул букага азыр 63 000 сом бериптир. Сатылбады, ээси 75 000 сом деп карап турат, аларман 63 000 сом берди. Бул бука азыр соода болуп атат, 73 000 сом бериптир. Соодасы бүтө элек. Бул буканы азыр 75 000 сом деп кармап турат. Аябай эле семиз, чоң бука. Бул букалар деле ошол эле базардагы 80 000 сом, наркы кичинесин 65 000 дейт. Бул кичинесин 65 000 деп атат. Бул букаларды 65 000 кеми бар деп карап турат. Анын наркысына 135 000 сом бересиңер дейт эки букага. Бул жалгыз өзү 65 000. 135 000 бересиңер деген эки бука. Бул сары буканын 70 000 кеми бар дейт. Бул багалан эмес, бородоо бука. Бул буканын 100 000 кеми бар деп ээси карап турат. Аябай семиз бука, багуу дагы. Бою да бийик экен. Бул бука 83 000 сомго бербей атат, азыр баа болуп атат. Аябай чоң экен. Базардагы чоң букалардын бири десек жаңылышпайбыз. Бул буканын да 100 000 кеми бар деп айтат. Бул деле чоң бука, базарда көрүнүп эле турган букалардын. Семиз, багуу дагы, моюнда көрүп турган жоондугуну. Бул буканы азыр 86 000 берди биздин алдыбызда. 87 000 бересиң деп талашты, бербей турат. Аябай чоң бука, семиз өзү дагы. Бул бука баягы куйдурма букадан экен. Искусственный оплодотворенияден 77 000 сом сурап атат, бербей атат. Ушу кара букага 77 000 сом сурап атат. Биз ошентип букаларды аяктадык. Эми эне бала уйларды тартып, буюрса, кийинки видеолордо эне бала уйлар чыгат, жылкылар да чыгат. Спортко коюлган акчалар чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер.